Ары бир эл өзүнүн салты, үрп адаты менен гана эмес, улуттук оюндары менен да айырмаланат. Бүгүн Ленин району уюштурган Нооруз майрамына карата өткөрүлгөн иш-чарада кыргыз күрөшү боюнча таймаш өткөрүлүп, ага Бишкек шаарына караштуу 4 райондун жашоочулары катышкан. Таймаш 80 жана 100 килограммдык категорияда өткөрүлүп, 80 килограммдык күрөштү Октябрь районунан келген инспектор жеңишке жетти. Ушул салтты улап биз кыргыз күрөшүн оюн кылдык. Бүгүн ошондо мен жеңүүчү аталдым. Бирден күчтүүсү жеңди деп ойлойм. Мен буга чейин кыргыз күрөшүн мындай өзү тукумдан калып мындай айылдарда күрөшчүк. Өзүм классик күрөшөм. Ошо бүгүнкү күн мага ээгилик болду. Салтанаттуу маарекеде кыргыздын дагы бир салты болгон тушо той өткөрүлүп, чымыр курсак балдар жонунан тер агыза чуркашып, тай-тай баскан наристенин бутуна байланган арканды кесүүгө ашыгышты. 1, 2, 3. Нооруз майрамы бир эле чоңдор эмес, моторайган бөбөктөр үчүн да өзгөчө күн. Балдары үстүнө кыргыздын улуттук чапанын, башына ак калпагын кийип, кыздары үкү топу улуттук көйнөк кийип, майрамды жакшы деңгээлде тосуп алышкан. Алас, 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 арбалетик алас, эски жыл кетти, жаңы жыл кирди. Райондор аралык мындай иш-чара жыл сайын өткөрүлүп келет. Анда бир эле салттуу оюндар эмес, улуттук тамак аштар жасалып, казанга эт асылып, салттуу жүрүлгөн улай ар кандай тематикадагы жарыштар, таймаштар өткөрүлөт. Бүгүнкү күндө кыргыздардын байыкталган калган кыргыз күрөш, ордо оюну, топташ, алты бакан конкурстары уюштуруп атат. Андан тышкары кыргыздын кадыр татына алган тамак аш национальный деп коет го, ошолордун выставкалары болуп атат. Ушул бөбөктөрдүн дагы баягы детский рисование эмелери болуп атат. Жалпысынан жакшы өтүп атат. Баардыгында ошо өзүнүн атынан жеке ушу райондун жамаатынын атынан жалпы кыргыз элин майрам менен куттуктап кетким келет. Нооруз менен жер ойгонот, нооруз менен эл ойгонот. Байыркы майрам болгон бул күнү өмүрдөгү жаңы көктөм башаталып, ар бир жарандын үй бүлөсүндө тынчтык, бакубатчылык орносун деген жетекчилик кийинки Нооруздо уюштурууну Октябрь районуна өткөрүп беришти. Жезгүл Мадинова, Исламбек Майрамбеков, Нью ТВ.